Непалда катталган жер титирөөдөн 1.5 ай өтсө да көчкү алдында калгандарды издөө иштери азыркы күнгө чейин уланууда. Полициянын билдирүүсүндө Русава районунан кечээ күнү 55 адамдын сөөгү табылган. Алардын арасында 10го жакыны тартип коргоочу, калган 40 киши туристтерге жол көрсөтүүчү кызматкерлер экенин аныкталды. Куткаруучулардын айтуусунда Русава аймагында дагы 200го жакын адам дайынсыз делип издөө иштери жүргүзүлүп жатат. Франциянын Кале портунан 2-чи дүйнөлүк согуш мезгилине таандык 2 дана жарылуучу зат табылды. Аталган порттун кызматкерлери маалымдагандай, суу астындагы жарылбай калган миналарга байланыштуу Франция менен Британиянын кеме каттамдары убактынча токтотулган эле. Саперлордун айтуусунда ар бири 250 килограммдан турган жарылуучу зат согуш маалында Британия өлкөсүндө чыгарылганы маалым болду. Учурда миналар атайын адистер тарабынан зыянсыздандырылып, Кале порту кайрадан акырындык менен ишин жүргүзө баштады. Америкалык Соня Баунштейн 7 июнь күнү кайык менен Тынч океандын бетине чыкты. Ал бир нече убакыттан бери океанды жалгыз сүзүп өткөн тарыхтагы биринчи аял болууга камынып жүргөн. Буга чейин мындай кадамга барган 16 адамдын арасынан франциялык 2 киши гана суу бетин сүзүп өткөн болчу. Ошондой эле 2013 жылы Сара Аутен атты аял да океанды толук сүзүп өтө алган эмес. Бул ирет 7 метрлик кайыгы менен Баунштейн баштаган ишин аягына чыгаруу үчүн океандын бетине чыкты.